Биз күчтүү бир адамдын колуна бийликти топтоп берген башкаруу моделинен кетели. Биз парламенттик, премьер министр башкарган демократиялык өлкө болушубуз керек. Мен ойлойм, биз борбордон бийликти ажыратып, эл айыл өкмөттөрүн дагы, мэрлерди дагы, губернаторлорду дагы шайлай турган кылабыз. Жергиликтүү бийлик, жергиликтүү кеңештер салыктарды, бюджетти өзү чечиши керек. Кандай салык болот, кандай салыктар болбойт, ар бир жергиликтүү бийлик, кеңештер өздөрү чече турган кылышыбыз керек.